Жаныбар Жалал Абад. Кунан десем, ишенесиңерби ушуну? Азыр мен ишенбей көрүп, тишин ачтым. Тишин ачсам, таза кунан экен. Азыр маалыматын бир четинен беребиз ушуну. Кешанын колунда өтө бир өзгөчөсү бар экен. Карачы, Жалал Абад, көз тийбесин. Какканда 10 топ гүрүлдөйт го, добуш чыгарып. Бою 170 болуш керек. Анан өлчөп алышат да, кудай кааласа. Тишин тартып коелу, таза кунан деп атасың, а? Таза кунан, кудай кааласа. Бул үйдөгү өзүнүн малы мына. Таза кунан. Таза кунан. Жакшы экен. 2023. Европа аргын бул. Атасы болсо. Өтө зор. Арка алдына өтө күндүү, башка күндүү. Чоң экен бирок. Көз тийбесин. Минчи, кана, бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум, ас сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн чоңун издегендерге, өтө чоңун минем дегендерге 2 жаш кунанды мына Кешадан тартып көрсөтүп атам. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр. Каналга сөзсүз катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетебиз. Мен ушундай жакшы жылкыларды сиздерге тартып, маалыматын бере берейин. Анда эмесе видеону баштадык, баскан турганын байкаңыздар. Чоңун издеп аткандарга тарап өтүңүздөр. Европа деп атат, көрүп атасыздар. Унтой деген жаныбар. Көз тийбесин. Азыр ушу дагы кайталасак деле болот ушул сөздүчү. Чоңун сурагандар көп болуп атат. Чоңун минем дегендер. Мына ушуну бүгүн дагы маалыматын бир четинен баштайлы. Абайла, абайла, палбан. Өзүм да кызыгып минип көрдүм бир эки. Мен дагы чоң аттын жиндисимин. Аха, жарайт, балбан. Бастыр, чыгарып бер дагы. Тарбиясын келтирген окшойсуң, а? Тарбиясы жакшы, да кааласа. Аха. Кел, Кеша. Алейкум ассалам. Бүгүн ушул кайман аты кандай эле? Жалал Абад. Жалал Абад кайман атындагы атты көрсөтүп атабыз элге. Маалыматын бир четинен бере берели. Маалыматы, кудай кааласа, бунун жашы боюнча 2 жаш кунан. Азыр. Теги боюнча аргын болушага. Боюнун бийиктиги эми ушу менин көз өлчөмүм боюнча, буну чындыгында тартып алегде эме кылып интерес кылып көрбөдүм. 70 да эми мындай айткандачы. 65 плюс кылып туруп, 70ке жакындатып, өздөрү өлчөп, андан мындай кылып разбирать этет. Характерлери, жеп ичкендери баары сонун. Дени карды таза, буту колу таза, бар жок. Өтө жоош. Баскан турганы өтө курч. Минип көрдүм бирок мен да. Ушундай турган убакта сезгенип, камчы самчы деле урбайм такырчы. Камчы самчы деле колдонбойм, только тизгин менен эле. Тарбиясы бүт колдон чыктыбы, кыйладан берсең деби? Ооба. Кудай кааласа, тарбия башка баары зор. Анан мындай дагы жүгөн туган жөнүндө сөз болуп кеткен болсо, оозу сал оорураак. Анан мына жүгөн негизи жакшы, оозу деле көбөйүп көбөйүп башка кылбайт. Ооздурукчу. Анан өткөндөгү көк боюнча айтып өтсөк, Өзбекстанга кетти, кудай кааласа. Көк сулуу. Көк сулуу. Чындап сулуу эле ал дагы. Рахматын айтып, азыр неме кылып атышат. Насип болсо, ушу келечекте жакшы ат болуп берсин аларга. Кудай кааласа. Анан муну бут колундагы немелери боюнча бул же мындай бир шииртче, бир жанагы көз тиетче, сөз тиет деген нерсе эмес. Бул жөн эле бир мындай для красоты. Сулуулук үчүн. Сулуулук үчүн эле мындай эле. Анан муну кандай болуп кетет, анан мындай болуп кетет деген темадан алыс. Мен жанагы комментарийлерден окуп калдым да. Анан кымбат экен, анан арзан экен, башка экен. Ар бир нерсенин эми өзүнүн бир рейтинги, жанагы бир немеси бар да. Орду бар, э? Орду бар. Баасы бар. Баасы бар. Миң уккандан бир көргөн дейт. Биринчи көрүш керек жанына келип, же минип. Анан кийин таразалап, анан ошого карап неме кылыш керек да. Анан телефон артында туруп алып эле алегидей неменин саз сөзүн сүйлөй бериштин кереги жок. Эми андайларга көңүл деле бурбайм, просто эми сөз келгенде айтып койгон жакшы. Анан пулу кымбат, арзан, насип. Насип Алладан бар, э. Эч качан. Албетте. Бизде бир акам айтмакчы, аякта катта буйруган болот да. Албетте. Ал кулум десе, Баары Алладан да. Ооба. 1000 адам айтып атса эми кала берет. Албетте. Болбогон болсо, бир адам айтып атса эми болбой кала берет. Ошондой да. Анан мунун сому боюнча 12,5 деп атам. 12,5 миң доллар. Кудай кааласа, тайдын бир тайлардын, кулундардын куну деле азыр 20 000, 30 000 доллар болуп атат да. Туура эле. Кыргызстанда болбосо деле башка жакта. Ошол сыяктуу ат. Бул деле. Жакшы. Баары көзгө көрүнүп эле калды буюрса, иншалла. Мунусу только аспектта жакшы минсе, убакытчы күтүп турса болду. Жакшы. Экен, анан мынтиш керек экен, талкача алып же миниш керек экен деген эме жок. Жедирип ичирип, жакшы сияй минип турса. Анан бул пайда, анан бул башка да деген. Келечеги болжомолдонуп калды дейм, көрүнүп, кичине болсо да. Ооба. Мына көрүнүп эле турат. Алиги абылазек айтмакчы, ат болсо жужалык болор. Эмне болушу Алладан бирок. Жакшы экен. Тарбиялап алыш керек. Тарбия десе эле кандай эми, ушу мисалы мен колуман келишинче өздөштүрүп неме кылып койдум. Ушул боюнча миниш керек. Бузбай, э? Бузбай, жакшынакай кылып. Жаш балага көп мингизбеш керек. Тапыратып эле көрүш керек мындайды. Ушундайдан эме кылыш керек деп бере турган болсо, анда куруйт. Анан дагы эмнени айтам деп аттым эле. Ушу айтып өтчү нерселер ошо. Анан жакшылыкка, кудай кааласа, булчу. Анан бул сен алып сатарсың го, анан же башкасың го деген темалар болсо эле, аларга деле көңүл бурбайсың. Эми сөз арасында бул жакшылыкка сатылып атат. Я, кудай кааласа, Алла ырас базарын берсе, жакшылыкка. Жакшы. Ооба, бул деле эми таза мээнет пешенетер, бирөөгө жалган айтпай жакшы сатсаң, жакшы оокат да бул. Жакшы мээнетти кылып. Карап отурабыз. Жакшы экен. Мен насип кылган болсо, кудай кааласа, эч качан ушу жанагы оштуктар айтмакчы, акчасы жанында кетет. Туура. Эч мындай мен мынча калып эле, муну кандай болот экен деген тема болбойт, кудай кааласа. Алла улук. Жок, жакшы экен. Мүчө башы, сыны, кыймыл аракети, тездиги жакшы экен, кудай кааласа. Айдачы нары бери, Кеша, тишини тартып койдук. Чаткы аяктарын ары беркисин тартып берейин. Бирок чындап чоң экен, азыр мындай чоңдун дагы тези дагы экен да. Азыр чындап эле ат баягындай чоң жыйындарда чоңоюп кетти го. Мынау Ош тараптарда, Бишкекте аябай чоң аттар көп экен. Ташкент жакта көп экен. Сомуна, кудай кааласа, мындай айтканда, ушу сом кошулуп кетет өзү мененчи. Жакшы экен. Алла насип кылып, кимге насип кылса, аяктан буйруган болсо, мынага насиптир. Ушу берген сомуна ыраазы болот. Жакшы экен. Ушул экен, туугандар, бүгүн Жалал Абад Каймана атындагы 2 жаш кунан, кунан. Жакшы. Кеша, номерди айталы: +996 777 46 67 41. WhatsApp прямой бар. Бул ат Жалал Абад областы, Сузак району, Жергетал айылында турат. Ошо адрес толук айтып. Немеде эми ушу жанагы көрөрмандарга бул биринчиден ушу эме видео чыккан маалда толук көрүп, баш этегине. Кайрымдын телефонунда эле телефондор бар элечи. Баары эле бирдей тартат. Аякта болуп каласың, биякта болуп каласың. Эми мунун жанында эле отура албайсың да. Видео жөнөтчү деп калышат да. Ушу сен тарткан видео менен мен тартып жөнөтсөм эле экөө бирдей. Эч кандай же бир жерин кыркып алып, же бир жерин лашча кое турган жер жок. Анан ушу видеону толук көрүп, агын, көгүн, буту, колун, башкасын анан кийин салып эме кылса. Жакшы. Мен туяктар сөзгө алаксыз, туяктарын тарткан эмес окшойм. Мынау маңдайы, кулак башы, мына төшү, төштү карачы. Туяктары, мына туяктары да кара экен. Бул таң койго десе, бул жөн эле ушу красота эле. Кабырга капшыты, соору, сан эттери, белинин узундуктары байкасаңар болот, туугандар.